iPhone үчүн бир бөлүгүн саткан бала азыр өлүм алдында жатат. 17 жаштагы бала iPhone'дун акыркы үлгүсүн алганга акчасы жетпей бөлүгүн сатканга туура келген. Бул окуя 2011 жылы Кытайда болгон. Xiao Chen аттуу өспүрүм iPhone алганга акчасы жетпей интернет аркылуу бөлүк алуучуларды издеп тапкан. Азыркы учурда 7 жыл өткөн соң анын калган бир бөйрөгү да ишке жарамсыз болуп, ооруканада доктурлардын көзөмөлүндө төшөктөн турбай жатат. Ал 2011 жыл бир бөйрөгүн белгисиз адамдарга болгону 3390 долларга сатып, өзүнө iPad 2 жана iPhone 4 сатып алган. Операция белгисиз легалдуу эмес клиникада жасалган. Азыр аларды полиция издеп жатат. Бирок кандай болгон күндө да балага ден соолук кайра кайтып келбейт. Азыр окуусун баары жогун таштап төшөктөн турбай жатат. Булак анан чекитке ийди.